Рейдтик иш чара жүрүп. Жок, эми рейд болгондо көрсөтүп коелучу. Буларды карабайсыңарбы? Александр, эмне жол менен жүрөсүңөр өзүңөр? Гражданин, формасы жок, светоотражающий жок. Ушуга сиз, мындай айтканда, протокол түзүп беришиңиз керек. Азыр айтат. Анан азыр инспекторлор кандай чара колдонушат, биз баарына макулбуз. Аны мен аны Жыл мурун Ороктон дагы. Мынакей, кимдин инспекторлордун жанында туруп чогуу кызмат этип атышат. Значит, мыйзам баарына бирдей эмес деген тыянак. Оператор журналист бала менен чогуу иштеп атат. А муну эмне, анда муну бирөө өлтүрүп койсунбу? Жок, өлтүргөндө Өлтүргөн эле болот эле. Протокол түзүп берип коюңуз, биз баарыбыз кол чаап, мыйзам баарына бирдей экен деп кетип калабыз. Болот. Бул деген жөн эле барып жол эрежесин бузуп кеткен жок. Ушул айдоочулардын өмүрүнө коопсуздук келтирбей, бул ушул жардам берип атайын. Биздин максат жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө. Бул кишинин коопсуздугун карап атам мен. Коопсуздугун. Анан айдоочулар, мисалы үчүн, коопсуздук курун тагынбай келатса, ала калып эле коопсуздук куруң жок экен, келе жазайын деген эме эмес да. Айдоочу, коопсуздук куруңузду тагынып алыңыз, айдап бир кырсыкка кабылсаңыз, бирден бир өмүрүңүздү сактап калат. Айдоочулар, мына ременге деп, мына канча киши, канча оңорго мына штраф жазды. Мына биякта деген ошо ГАИ кызматкери айтып атат да, канча киши, канча оңорго жазды. Мына жазып койгулачы, если что, комментарийга. Жазсын. Болбосо 100 кишиден бирөө дагы предупреждение жок. Мен канча кишиден сурап атам ременге, коопсуздук боюнча айтканда, биз малдардан айырмаланып адамбыз го. Келди байке, кыргыз келди байке, биздин коопсуздугубуз үчүн атайын. Экинчи кайталанбайт деген үмүттө. Кайталанбасын деп бизге атайын эскертүү бергизи келип атат.